Жалгандын батпай калкым сазына биз, жашоонун айланалы жазына биз. Араздашуу боло берсе күндөн күнгө, азаябыз, көбөйбөйбүз, казылабыз. Илим алып аалым болсоң, урпагыбыз илдеттен тез тез анда жазылабыз. Иритип залым болсо урпагыбыз, ийик сындуу ким көрүнгөнгө базынабыз. Чыркырашып чымын сындың араздашпай чыгалы чындыктын анда тагына биз. Карыздан, оорудан оолак кыл деп, күнү түнү бир кудайга табынабыз. 4 миллион карыздан биз кутулуп, 400 миллиардтан ашсаң экен, эй, казынабыз. Ай, баракелде. Бирөөнө маржан, гаухар, акак керек, бирөөнө акча, байлык, атак керек. Ызылдашып кээ бирөөнө жөн тура албай, ызы чуу, уруш, талаш, чатак керек деп. Бийлигиң, мансап күтүп, элди жектеп, бийиксинип өздөрүн жашап келет. Чортаман эл пикет кылып, баш көтөрүп, чогулган жерлерге үйүп ташап келет. Кулуңдагы депутатың, президентиң кудайдын кулумун деп аташ керек. Бийиктеш үчүн биздин деңгээлибиз билим жана илим жактан сапат керек. Эл көтөрүлүп, бийлик элдиң атпай, эгиздердей ынтымактуу жашаш керек, ай эй, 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 эй. Эгиздерди угуп, эл журтум таң калгандай, экөөңдүн ырларыңан арбалгандай. Биригип үч акын төгүп турса башынан, бакыт кушуң айлангандай. Элимдин келечеги жарык болсун, эртели кеч жаркырап эсекем шам жангандай. Ай, баракелде. Өнүгүүгө далалат кылбайлыбы өз күчүн элге берген балбандардай. Бийлик бизге эмне кылды деп жата берсек, өлкөбүз кайдан өссүн элден жардам барбай? Бийлик дагы элди тоноп, качып жебей, биз үчүн иштеп берсин жандан калбай. Биримдиктин желегин желбиретип, бир жакадан баш чыгарсак маржан жандай. Элиме бийликтин жүрөгүң арбалса экен, эгиздин жүрөгүң эгизине байлангандай, ай эй, эй, эй.